чоң дрон шоу даярдап жатабыз. Ошол биздин символикаларыбыздын, биздин ошол Кыргыз Республикасын тааныта турган символикаларыбыз ошол жерде сыймыктуу нерселерибиздин баары ошол жактан көрсөт. Андан кийин дүйнө жүзүнөн келген коноктордун жана биздин кыргыз эстраданын ырчыларынын катышуусундагы чоң гала концерт болот. Мунун баардыгы ошол биздин элибиз үчүн майрамдык маанайда жогорку деңгээлде өткөрүү үчүн.